Жети дубандын эң аксакалдуусу, айтылуу атары алыстан 67 ашып ашып келген, биздин Баткенден келген 78 жылкыбыз. Табияты теңирде. Аркан. Оң мекеним, оң мекеним, оң мекеним, тууган жер, кем калбаган бейиштен. Сулуулугуң көл менен, манжыларда тоо менен. 17 август 2024 жыл, Ысык Көл облусу, 78 жылы төрөлгөн. Кыргызстандын белгилүү болгон Ысык Көлдөн чыккан Ысык Көл районунун жигиттери, 78 жылкы. Атакы, булардын оюнчусунан болельщиктер көп го атаңды. Лейлек, лейлек. Чоң рахмат. Кудайдын кулагы себиши, мына ушундай табияты кооз келген биздин көл кереметибиздин жээгин ушунча 78дин баарын биширип, баарыбыздын баары уюштурган волейбол ынтымак оюну боюнча чогулуп отурган жигиттер, мырзалар, өзүбүз үчүн катуураак бир кол чаап коелук. Дагы да болсо кудайдын кулагы себишин, азыр келген команда 17 команда экен. Көпчүлүк команда азчылыкты күтпөйт дейт. Андыктан ушу келгендин баары тетиги атарыттык Бакай, Баткенден, Алайдан, Лейлектен бери келип отурган конокторубуз, теңчү классташтардын баары башыбызды ийип отурган бүгүнкү ынтымак оюнуна кош келипсиздер. Ардактуу классташтарым, бир туугандарым, каяка барбайлы, баары кыргыздын бир жакшы сөзү бар: миң соң болгончо, миң досуң болгончо деп. Мынакей, эми тең туштарым, мынакей, бир туугандарыбыз, баарыбыз тең үзөңгүлөш болуп келаткан 78дин ынтымагын бекемдеп турган ушундай оюнубуз дагы да узара берсин. Дагы бир нерсе сүйүнө турат: ушул кой алып экен дебей, баарыбыздын башыбызды бириктирип чогулуп отурган, ынтымак деген нерсени чогултуп отурган биздин жигиттерибиздин идиреги дагы бекем боло берсин. Анда эмесе мен сөздү көп созуктурбайын. Кыргыздын жети дегени тогуз эмес, 9:30 баштап келдик. Мен бүгүнкү сөздү баштаардан мурунча, келиңиздер анда, биринчи желегибизди көтөрүп, гимнди ойноп алалы дагы, андан кийин анан сөзүбүздү уланта берели. Ал эми желекти көтөргөнгө мен ушул катышуучулардын ичинен Геку, анан Ашке, Ашымбек, келгиле. Азат, азат, өркүндөй бер, өсө бер, өз тагдырың колуңда. Жакшы оюн көрсөтүп, аман эсен жериңиздерге жетиңиздер. Чоң рахмат. Аксакал болуп атып, тиги абалта кеткен салтыбыз бар, сиз аякта келдиңиз. Баткенден келген. Атыңыз ким? Камчы. Ассаламу алейкум, урматтуу жамаат, достор, бир туугандар. Аллах Таала баарыңыздардан ыраазы болсун. Анан бүгүнкү мына Ысык Көл областында 78дин жылдыздары, жигиттери, Аллах Таала бүгүнкү кылып аткан ынтымак оюнуңуздарды кабыл кылып, кылган кайрысыңыздарды кабыл кылып, ар кандай бале кырсыктан алыс кылып, дайыма ушул бекем болсун. Курманбек деген классташыбызга. Ассаламу алейкум, урматтуу классташтар, достор. Биринчиден, биз Алла Таалага чексиз мактоолор, шүгүрлөр айтайлы. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи салам, салаваттар болсун. Достор, силер менен дагы бир жакшы күндө жолугуп отурганына биз аябай кубанычтабыз. Ушундай ынтымагыбыз дайым арыбасын. Баардыгыңыздардын үй бүлөңүздөргө, ата энеңиздерге тынччылык, аманчылык. Бүгүнкү мелдешибизди бөөдө бале кырсыктан алыс кылып, күчтүүлөр жеңсин, баардыгыңарга ийгилик. Рахмат. Ассаламу алейкум, жалпы менин республикадан келген классташтарым, досторум, баардыгыңардын майрамыңар менен. Кыргыз элине манасчылардын мекени болуп таанылган, а Ысык Көлгө волейболисттердин мекени болуп таанылган уюштуруучу балдар, силерге дагы бир салам. Бүгүнкү майрамыңар көңүлдүү өтсүн, кырсыксыз өтсүн, ар дайым ушул ынтымагыбыз ынтымакка улана берсин, ойлогон ой максаттар ишке аса берсин. Башкача айтканда, ушул оюнду түзүш үчүн башында аябай кыйынчылык болгон. Мына эми ошонун жемиши бул, уланган сайын адам сүйүнөт экен. Каяктан баштап, алыс туруп кетели же Нарындан, Жалал Абадтан келиңиз анда. Саламатсыздарбы, урматтуу классташтар, достор. Жалал Абад областынан баарыңыздарга ысык салам айтам. Урматтуу классташтар, достор, мына бүгүн баардыгыбызга жакшы күн болуп отурат. Баардыгыбыз ушул жерде баш кошуп, спорт оюнунун аркасы менен ынтымакташып отурабыз. Минуталарыңызга гана кол чаап коелук. Ассаламу алейкум, рахматуллахи ва баракату. Биринчиден, Аллах Таалага чексиз мактоолор, шүгүрлөр болсун. Баарыбызга мүмкүнчүлүк берип, ушул жерге чогулганга, чогултуп жатканга Аллах Таалага чексиз шүгүрлөр болсун. Эгер Аллах каалабаса, биз басып да келе албайбыз, ойной албайбыз, сүйлөй албайбыз. Аллах Таала мүмкүнчүлүк берди, ошон үчүн Аллах Таалага чексиз шүгүрлөр болсун. Бүгүн мына кереметтүү Ысык Көлдө баарыбыз чогулуп отурабыз. Буга чейин чогулуп келдик. Бишкекте уже канчанчы, үчүнчү жолу өтүп, мынакей төртүнчүсү болуп жатат бүгүнкү. Мына Кара Кулжанын жигиттерине чоң рахмат, Алла ыраазы болсун. Мындай Кыргызстандын баарын батырып атпайсың, кел. Ассаламу алейкум, урматтуу классташтар. Сары Өзөн, Чүйдөн баарыңыздарга салам. Урматтуу классташтар, мына бүгүнкү кереметтүү Ысык Көл областына мына келип, жакшы оюнга биз катышып атабыз. Биз ушу Ысык Көл областынын жигиттерине терең ыраазычылык, таазим сиздерге, жигиттер. Баарыңыздарга эмне, ушу кыргыз элинде тойчулук болсун, молчулук болсун. Сонун майрам болуп атат бизге дагычы. Баарыңарга тең келип бергениңерге кубанып атам ичимден. Башкалар билбейм, мен ичимде дискотека эле болуп атат, чын айтам. Ар бириңерге ийилип таазим этем. О, жигиттер, 78дер барбызбы? Бул бир экинчисинен карабайсың, 17синде августта атайын ушул Нарындан тең тушубуздун дагы бүгүн туулган күнү экен. Кол чаап койсок бул. Карачы, кандай, эй, бактың кандай, эй, калыптыр, пилди чоң экен, карачы. Болгон 78дердин баарын башын бириктирип, жети туугандагы болгон 78дердин башын бириктирип, бүгүн туулган күн өткөрүп атат экенсиң. Нарын жергесинен келип отурган биздин дагы классташыбызга көрөлүк, кел анда. Ассаламу алейкум, урматтуу классташтар, достор. Ушу бүгүнкү спорттук иш чарага куш келипсиңер. Баарыңыздарга бүгүнкү күндө кааларым, жакшы оюн көрсөтүңүздөр, бөөдө кырсыктан тышкары бололу. Кандай ушул жака аман эсен келсек, үйүбүзгө аман эсен жетелик. Ассаламу алейкум, урматтуу тең туштар. Жогоруда тең туштарыбыз баса белгилеп өткөндөй, бүгүн сиздерди көргөнүбүзгө аябай чоң кубанычтабыз, куш келипсиздер. Анан эми сөздү кыскарталы, чынында баарыңыздарга ийгилик. Эми топ тоголок дейт, күчтүүлөр жеңсин. Эч кандай кырсык бырсыгы жок, кандай ушу жакшы маанай менен тарсак, ошондой жакшы маанай менен үйүбүзгө кайтып баралы. Күчтүүлөр жеңсин, баарыбызга ийгилик, ынтымагыбыз арта берсин, жигиттер, бар болуңуздар.